Бердин журналисттерге барып аткан ал жана провокаторлор, биздин оппоненттер. Мисалы, мына мен көчө күнү көрдүм, Алмазбек Атамбаевдин машинесин аткылабадыбы? Эки бала аткылап аткан, ал өзүнүн охраналары болуп чыкты. Ал ошондой жасап, сценарий кылып жасап, анан биздин кишилерге жаманатты кылып көрсөтүш үчүн атайы жасалган иш-чара болчу. Ал өзүнүн жакындары болуп чыкты. Эми элестетиңиз, Таламан талтышында күндүз Beti baş açık, anan atkılı atmayı Demek başka, redaksiyaya gelgenler başka. Atkeni... İkinci